Агай, биз Ак сүмүттүү кыздар федерациясынын мүчөлөрү болобуз. Мен Салиева Алина. Мен Азбекова Алия болом. Бүгүнкү Кыргыз Республикасынын Эгемендүүлүк күнү менен сизди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жана ошондой эле жалпы кыргыз элин бүгүнкү майрам менен куттуктай кетсеңиз. Рахмат. Бул майрам бул майрамдардан өзгөчө майрам да. Анткени дүйнөдө көп элдер бар, мамлекети жок, өзүнүн эркиндиги жок. А бул биздин элибиздин бактысына бир ушу тынчтык жол менен, бир жакшылык менен элибиздин эркиндиги колуна тийип калган. Буга биз сыймыктансак болот да. Ошон үчүн мен бүгүн бул өзгөчө майрамдын шаңында туруп, баардык кыргызстандыктарды, анын ичинде ушу Ак Суу районунун элин, анын ичинде мына агартуу майданында иштеп аткан мугалимдерди, анткени эртең Билим күнү, бул дагы чоң майрам, баардыгын куттуктайм. Эли журтубузга тынччылык, бак таалай, үй бүлөлөрүндө кут береке, ийгиликтер, ынтымак болсун. Анан жаштарыбыз бир өнүп өсүп, келечекте ушу Кыргызстандын туусун бийик көтөргөн нарктуу, барктуу, каада салттуу кыргыздын жаштары өссүн деген тилегим бар. Туубуз желбиреп, түндүгүбүз бийик болуп, эли журтубузда жакшылыктар болушун тилек кылат элем да. Анан силерге дагы бүгүн кыздар федерациясынын жалпы кыздарына чоң ийгиликтерди каалайм. Кыргыздын нарктуу, татынакай, сулуу, ушундай көрктүү кыздары болгула. Илгертен элибиз жакшы ат, сулуу кыз, эр азамат жигит менен сыймыктанып келген. Биз сыймыктанган бактылуу жаштар болушуңарды тилек кылам да. Рахмат, агай, чоң иштериңизге.